Арбаңыздар ардактуу адабиятышкабыздар. Белгилүү жазуучу Жумабек Медиралиевдин мурунку башкармабызга тийбегиле новеллассы. Мезгил бешим таяп бараткачак колхоз кеңсесинин алды. Жаңы башкарманы ап келет экен деген уккан айыл элинин баары ушул жерде кейиптүү. Ымал алаш, жакшы сана алаш, бир пикирлеш дегендей болуп, топ-топко бөлүнүп алышып, кызуу талашка өткөн түрлөрү бар. Өтө эле жаш неме экен деп атышабы? Четки топтогу хоромо тамекисин кырча чайнаган желкээрин улгайын кадам кайдыгердей каадалуу кеп козутту. Азыр ошо жаштардын заманы, каке, жаш келсе ишке дейт, дегеле ишибиз оңолуп кеткейле, жама жайы жайылган чака тиш дагы аны коштой кетти. Илим билимдүү окумал неме деп уктумго? Тигилерге тең чамал, кызыл жүздүү чедирей дагы куруубуз калбады. Эмнеси болсо дагы деле элибизге кайрымдуу болгой эле. Көрүнүшү кудай момундай жоон жолпу эткеэл неме дагы мурун алдынан күн кетти. Келе чылымыңдан орочу. Өлбөгөн жанга бир маарейле желкээринге карай обдолду. Жанагы кыдыке дегеннин балдарынан дештеби, топко келип жаңаралашкан ала күү адам басмырлана компоюп койду. Биз билдик ко, анда эле чекебиздин жылыбаганы ошо дей бергиле. Алардын ооз көптүрмө сөздөрү эле көп, кылган иштерин көрө элекмин. Жаңы тамек уруп жаткан желки ээрин нааразы коурады. Ай каке, койсоңчу болбогон кепти. Сени көбүздү ушинтип сайратып, алиги атка минерлерге тең кылып жүрүшкөндөр ошолор, болбосо качан эле баш көтөрүп ооз ачып оюбуздагыны ачык айтчу элек. Чака тиш неме опурула кетти. Кыдыкенин балдарынан болсо эле болду, алар бизге окшогон кара тамандар дегенде өлө калып эле жүрүшпөйбү? Биз билип жүрөбүз го, ала күү неме дагы тегиге жан тарта оолжуп койду. А дейсиңер, бу дейсиңер, канча айтканыңар менен мунуңар деле дагы баягы бир келип кете турган келген куштардын бири да. Кимиси болбосун ичип жеп алып эле баса берет. Эмне муну элден башкача дейсиңерби? Ооз умурду жок неме экен. Жанагы оромо чылымын кырча чайнаган киши дагы наарасы чейт түкүрүп койду. Ой мого болбогон куру талашты койсоңорчу эми. Андан көрө мага муну айткылачы. Топко жаңы келип кошулуп жаткан жалпак сары өскөлөң чачын артка сала алай чалкалай берип оң бутуна ой калып кепке аралашты. Бо жана жаңы башкарма болчу бала кайсы жерден кайсы элден болот экен дегия. Сенин инилериңен деп жаткандай болушту го. Желкээрин тегине ачык жактыра бербей какшыктап кое берди. Конукка миңди кыла береми? Ойго ке, бо ал бала ырас эле тейиттерден бекен ия. Тиги кадимкидей жандана оң бутунан сол бутуна ой жана дагы бир чалкалап алды дагы кайра суроо салды. Тейиттин ичинен кимиси болот экен ия аке? Тейиттин ичинен төөчүсү экен. Желкерин берки тургандарга көзүн кысып койду. А анда тиги касап уулунан турбайбы? Берки супсуну сой ындыны өчө калгандай болду. Ой кой чаныңды, кимдин ким экенин ким эле тактай койду дейсиң? Тиги төмөнкү айылда чоңоюп тур. Чылымдан моо кумунгандыра маарый сургон кудай момун кобураган болду. Андай болсо касап уулунан болсо керек. Чачын кайра-кайра сала алган жалпак сары кадимкидей жандана түштү. Бо булардын кебин дагы желкээрин жыра тартып кетти. Өзүбүздүн балдар түгөнүп калгансып, бу эмне дегениң ия аке? Бо ошентип эле ала койду бөлө кыркып бөлүнүп жарылып отурганыбыз жарабайт да. Бу бала эмне, өзүбүздүн бала эмес бекен? Бу дагы өзүбүздүн кулун. Антип куйтуңдаганыңды кой, баатыр. Өзүбүз алакандай эл болсок, борончуларды өмүр бою ушу тейиттер жеп келатасыңар. Тиги дагы так кесе бакылдап кое берди. Же эмне, биздин ырысканы силерге буйруптур бу кудайым? Ие ошондой, аккан арыктан суу агат деген ошо. Улан бир бутуна которула, тиги дагы кайра тартпай турган болду. О, ошо сенин аккан арыгыңды. Желкээрин эми тимеле бизге сайгандай бакырды.
Тегеректе турган элдин баары элеңдей ушу топко бет бурушту. Тегилер деле боло турушкан эмес, огул этер күчөп, биринен бири өтө сөгүнүп сагына беришти. Чачын кайра-кайра салаалаган жалпак сары улан бир бутуна ой күчүн опурлат. Ии, анан борончуңда бокко жараарың жок болсо, жейбиз да анан. Эмне? Эми сенин жолуңа дагы тейиттерибиз күнөөлүүбүзбү э? Тегини тегини тейитиң бокко жараганынан тентип жүргөн экен да э? Ар кимдин ирегесинде түртүндү болуп. Ой койсоңчу болбогон кебиңди каке. Түртүндү болсо дагы тейит турганда алдыңдагы аягыңа озунуп кол сала албайсың. Ала күнү менен бул кеби отко май чачкандай ортодогу талашты ого бетер күчөтүү эмек болду. Куюшканга кыпчылган боктой болгон атаңдын оозуна желкээрин эманы беттеди. Бул кайым айтышуу кимди кайда алып барып эмне менен бүтөт эле ким билсин. Алаңгыча кудай жалгап эки жеңил машина куйругулаш кубалашып келип жарданган элди сүзө качырып барып кеңсенин дал кире беришиндеги тепкичке такай токтоду. Шарак шарак ачылган эшиктерден эгиздердей окшош кара кайыш күрмө кийишкен төрт бешөө чыга келишип тургандарга ыңгырана баш ийкешти дагы тизиле ичкери кирип кетишти. Талашка эми жаңы түшкөн топ да жалпы удургуй калган көпчүлүккө кошула ооздордон алдырган бөрүдөй элее элее туруп калышты. Кыйлага дейри жанагыдай бүйүр кызыткан кеп улан албай турду. Бир окумда барып гана баятан бери унчукпай баарын угуп отурган топтун ичиндеги улуураак өңдүү адам сөз учугун улады. Булардын кимиси жаңы башкарма экен? Жанагы кош жакалуу шабырга кийген сүмбүдөй узунугу дейми э? Ошол бейтааныш өңдөндү. Жок, биз билип жүрөбүз го, ал өзүбүздүн жаңы аким. Баягы жылдары кызыл дыйканда башкарма болуп жүрүүчү Исамидиндин тунуу уулу эмеспи? Айылынын аталышын өзгөртүп Исамидин деп койдурду го өгүнү. Атанын баласы да канткени менен ала күү адам баш көтөрдү. Бечара, биздин башкарма жүдөй түшүптүр, кичирейгенсип да калганбы? Капрай, бийликтин кайгысын карабайсыңарбы? Жүдөбөйт анан койчу беле, жакшынакай эле иштеп жаткан ишинен алып май талкандан айырып жатышса жанагы чака тиш киши кайдыгер тыңсыңгансып койду. Ким деле коюшса болмок, жакшы эле иштеп атпады беле. Кызыл жүздүү чедирей чын ниетинен нааразы унчукту. Койчай эми болбогон сөздү, сен эле калсаң дагы. Желкээриндин желиккени басылбай турган экен, бакылдай кетти. Унчукпай койсо шыгайлардын сокур итине чейин эле көтөрө чалып мактай бермегиңер калбайт да деле. Жакшы эле жебедиңерби? Эми эмне арманыңар калды дейм да э? Ойго аке, бул эмне эле урушчаак мекияндай үрпөңдөп калгансың? Жөн эле айтылган кеп да бул жерде. Жөн эле айтылган кеп деп койгонун кантесиң мунун? Желкээрин менен элдешейин дедиби? Жанак адам бир бутуна оогон жалпак сары чачын артка сылай жалган эле аны жактаган боло калды. Ой койдум койдум, силерге тең келиш кайда бизге? Эми эле бирин бири жебейген атышты эле эми эл боло калышканын карасыңар. Өзүнө жактоо чиздегендей эки жагын жайдаңдай карады. Эми сиздин тейитиңиз эле жебей ичпей жел ооп кыйратып иштебегенин да көрө жатаарбыз аман болсок. Ок курган бала десе шыгайдагы тейиттин тукуму. Болдугул эми балдар, кайым айтышканыңарды койгула. Болор болбосту ушунча сөз кылып баятан бери булардын кебине кулак төшөй улан башын чайкап коюп обочодо турган агала сакал кары топ каралашты. Ким кимибизге болбосун бул айыл өз киндик каныңары ушунда тамган. Эми кудай кааласа кирибиз да ушунда жуулат. Тейит мейит шыгай ногоюңарды коюп келген чоңдорго өзүбүздүн айылдын балдарынын бирин эле башкарма көтөрүп бергиле дейли. Жанагы демократиңердин дегени ырас болсо биздин кепти деле окшоар, болбосо айлабыз канча өз билгендерин кыла беришсин дегендерине көнөбүз да. Эмне дешер экен дегендей айланасындагыларга сыдыра көз жүгүртө кетти карыя. Ошондо гана кимди коюп бергиле демекпиз? Желкээрин дагы кепти жулагашты. Тиги сиздин бөлө балаңыздын уулу сотехник кезектеби? Ии, аны койсо деле болот. Кезек жакшы бала, колунан иш келет. Бала күнүнөн бери карай эле актив болуп жүрбөйбү? Өз деген эле өздөй болот.
үйрөнгөн жуудагы атшаарга жакшы. Өзүбүздүн айылдын кулуну дагы канткен менен. Калыс бала, кария киши чын ыкласынан барбалаңдады. Ой-ой, чалдын куусун карай. Чачын артка салаалаган жалпак сары улан бир бутуна которула жайдаңдады. Кантип гана кетер экенбиз? Карыбыз деле, жашыбыз деле жан деме болуп кеттик. Ушул алдында ушул ушунча кууланат. Анан какем менен жукем эмне болуптур? Топ сыртынан кобурагандардын кир какшыгы беркилерге шашпай угулду. Бирок ага эч ким кулак какпады. Карыя киши болсо булардын кебин таптакыр укмаксанга салып койду. Ошондо дагы жалпак сары тилге кирди. Бул жаңы башкармалыкка келип жаткан бала деле. Жат эмес аксакал, ылдыйк айылдан деп атышпайбы? Тейит экен деп койсо эле, ушинтип тебетейиңерди көк кыргыта бересиңерби? Чын бышыгына жетпей туруп эле. Биз жакшы билип жүрөбүз го, бул бала тейит эмес, кара чородон. Муну укканда улан бир бутуна секирген жалпак сары эмне дээрин билбей бир саамка делдей калды дагы, анан чачын бат-бат салаалай нааразы унчукту. Куйтуңдатып бир мындай, бир андай дейсиңер да, адамды сынап, деги эмне кылсаңар дагы өзүңөр билгилечи. Ал дагы бир азга тыным жасаган соң, ия, чын эле тейит эмес бекен ия, деди айласы кургандай. Жок, тейит эле, кара чоро деп силерди кантер экен деп тамаша кылдым. Жардана тегеректегендердин бир даары ачып күлө албай, ооздорун алакандары менен кымыра быкылдаса, бир даары ачык күлкү калышты. Алан сайын теги өзүн коёрго жер таппай, чачын кайра-кайра салаалай, улан бир бутуна ой же каткырып күлгөндөргө кошуларын, же өзүн маза калган масты урушаарын билбей күбүрап жатты. Акыры эсине келе калдыбы? Хок, курган бала, карыган кишини шылдың кылып, мендей атаң деле бар эмеспи деп чындап таарына оолак басып кетти. Аңгыча кеңседен чыга келген башкарманын чабарманы дечү Сабира саңкылдап калды. Залга киргиле чогулуш башталары учур болуп калды. Батырак, батырак залга кирсеңер, баурашпай деген ал кандай күтүүсүз чыга калса, ошондой эле тездик менен көздөн далда болуп кетти. Жарданган эл түрүлү кеңсенин чогулуш залына киришти. Кыжыгужу күпүң сүпүң кептерден зал ичи аарынын уюгундай ызылдап турду. Аз өттүбү, көп өттүбү эч ким эле салбады. Бирок кирген элдин алды кайра чыга баштаганда келатышат, келатышат деген шыбыр өрт кеткендей залдын баш аягына чыкты. Эшик алдында далисте котолошкондор ичкери кирип орун алышты. Акырындан күбүр шыбыр сейилдеп барып, зал ичи кулак мурун кескендей жымжырттыкка бөлөнө калып кайра тил кирди. Жанагы жаңы акимибиз кайсы? Тегенесиби? Анын артындагысы ким ия? Бат эле тааныбай каласыңбы? Ал биздин башкарма эмеспи эски? Жаңы болчусу тиги кой э? Кирип келген тейден орундукка отурбастан сөз алган аким өкүмүн чукту. Туугандар, товарищи, тынчтанып бир аз көңүл буруп койсоңор, көп деле убактыңарды албайбыз. Колхоз правлениясынын члендери менен кеңешип танашып отуруп, вот мурдагы башкармаңардын вот башка ишке кетип жаткандыгына байланыштуу. Вот силерге вот жаңы председательдике Вил Маркленовичтин кандидатурасын предлагать эткен отурабыз. Вот мен силерге Вил Маркленовичтин кыскача автобиографиясын тааныштырып кетейин. Вот Вил Маркленович кызматкердин семьясында туулуп өскөн. Вот высшее образованиялуу специалист, адис. Вот Тимирязев академиясын бүтүргөн. Комсомолдо анан партийно-советский кызматтарда иштеген. Вот последний эки жылдын ичинде райгосадминистрациянын аппаратында иштеп келди. Молодой, принципиальный, надежный товарищ, демократ по убеждению. Биз райадминистрация мына ушул жолдошко доверие оказать этип жатабыз. Эми силердин мнениеңарды угуп көрөлү хотя. Вот залды кайрадан оор жымжырттык басты. Бара-бара күбүр шыбыр көбөйө берди. Акыры жээкти жырган суудай чаржайыт суроолор менен кер какшыктар жамгырдай жаады. Өтө эле жаш эмеспи? Чарбада иштеген эмес турбайбы? Уй менен өгүздүн айырмасын билет бекен? Атасынын баласы тура.
Туғандар, товарищи, қана, тартынбағыла, мененеңір болсы, ордыңардан тұрып, атқырыт айтқыла, ордыңарда отырып алып әлі күнкілдей бересің әрбе? Бабносам, давайте, уважайте себе. Ойыңар болса, тұрып айтқыла. Вот, акимден өкімді ошы, жаңыдан жандана баштаған залдың көбір шывырдың жағын қайрадан жап қылды. Араны қайрадан ыңғайсыздық, санаңқы жым-жырттық бейліп тұрды. Ошынды алдырақты отырған қиышық мойын, 30-40-тардың аржақ бер жағындағы арық жігіттің қолы көтеріліп, ордынан тұрғаны ашық асманда гүңгір күріп, чағылған чартылдаған дайлы жорық болды. «Урматты туғандар, айылдаштар», деді ал, өзін салаватты оғармай. «Біз азыр демократиялық заманда жашап жатабыз». «Өзіңді таныштырсаңа» дегенде, аким дағы анын сөзін жырат тартты. «Демократия? Балтавне емес?» «Абирок теге дағы жөнелі алдыра қойчу көк жалдардан емес көрінет?» Акимге аз осын көрсеті, жанағысынандағы ішенімді бақ-бақ етті. Мені бұ отырғандардың бары жақшы таныйды. Естартқаны ұшыл айылдың ысық суығына аралашып келатам. Шопырмын білбегендер үшін 20 жылдан ашты. КДК-ның мүшесімін, ең ұшындай. Ананың береге башқарманы шайлы оды, кечіне активті болсақ, жақшы болы тілі. Өз ойыңызды ашық айтсақ, менің ойым болса мындай. Жаңы башқарманы альтернативті негізде жалық доуш беруімен шайлышыңыз керек. Менің сұнышым ұшындай. Біздің колхоздағы КДК-лар кеңешіп, ұшындай қылуын ұсыныш қылалы деп шештік. Сұнышты жалпы чоғылышқа қоя салыңыз. Зал іші қайра жанданды тұш-тұштан. Тура, тура айтат. О, ата, қайран ғана қиышық жарайтой. Башқарма біздікі ұшын үшін өз-өз шайлаймыз. Біздел адамбыз. Өз ойыңыз бар деген үндер шықты. Аким іште мұндай болып кетерін күтпеген еді. Ар жақ бір жағына серп сала қарай беріп, мұрынқы башқармаға иек қақты. Аның мұнысы, қана, бұлар кім не дейсің? Жағықтарын жаппайсың беме деген еді. Ескі башқарма мойнынан байлаған еттей ырғылжың көчік көтірі, өтінгендей сыпауын шықты. Туғандар, туғандар, мені бір оқып қойғылашы. Жамандыр жақшыдыр үш жылдай чогуу иштештик, ишибиз деле жаман болгон жок. Аны сизден ким сурап атат? Интересный вы человек. Аким ачык наразы боло колун шилтеди. Басушту сүйлөбөйсүзбү? Эски башкарма аны деле укмаксанга сала сөзүн улай берди. Эми атадан калган иштеме жок экен. Артыбызда бизди тиреп өсүп келатышкан жаштарыбыз бар дегендей. Анан ушул райакимчиликтин жаңы башқармалыққа кандидатурасын қолды берелі, жаштарыбыз іштесін, елге қызмат қылышсын деген ал, дағы бірдем айтмақшы олып барып, қайра отырып қалды. Зал іші дағы қыжығы-жоға толып, ұдырғой түшті. Қаршылығыбыз жоқ, жаштар іштесе іштесін, біздің айылдың ділі өзінің жаштары бар, құры алақан отырған әлі кем бар екен? Өзіміздің балдардан шайлаймыз. Бұ жолы да аким орнынан тұра қалып, залды зекейін шықты. «Чш, туғандар, тыныштан қылай ме? Базарда отырған жербез жоқ та біздің». Зал қайра дымай қалды. «Товарищи, тү жылдыштыр, бізді поймите правильно. Тура түшінгілі вот, демократия, альтернатива деп, кешке собрание өткөріп отырғыдай, уақытыбыз жоқ біздің. Мы думаем, что жаңы председатель Вилли Маркленович бізді да, сіздерді дағы уятта қалтырбайды. Ну-ка, әме альтернатива де отырбайлы, қолғы салайын. Ұшыл кішінелі выбирать етіп алығыла. Қандай дейсіңір? Зал қыжығы-жыға толып шықты. Екі бұтыменен жер тепкілегендер де болды. Біз дейірбізді дедік. КДК-ның мүшесі орнынан тұра қалып бақылдады. Демократия деген қайда? Сіздер шашып атсаңар. Біз ешқайда шашқанымыз жоқ. Уақытымызда жетішті. Шайлу альтернативасыз болбушы керек. Ескі башқарма бір акимді, бір КДК-ның мүчесін қарап, чейпы чығып кетті. «Жумай, айланайын, жумай, отыр чордың еме, бай болғыр». Улу кішілерде кішіне бір сыйлап қойбайсың бұ. Сыйлап ай менемді қылып атыппын. Елменіндағы есептешкілі да. Қанчаға чейінілі, ой, ел жұрт айтпайсың арба. Менілі чырылдай берем бі дайым еле. Ал, еме отырған елге
алакан жая кыжынып алды. Мунун шыкагыден бердиби же ансыз деле айтылчу сөз беле залдагылардын бири. Айыл чарбасынан алыс немего? Бу жаңы башкарма болчу бала, деди өзүнүн өзү корккондой. Бул сөздү ким айтканын байкабай калган аким ойлогон ою тез эле орундай калбасына. Мында дагы бир топ буйдаларына көзү жеттиби, курулай күлө, бирок баары бир кыжырданганын жашыра албай кекерлүү сөз баштады. Ай, туугандар, ушуңар кантип жарасын эми? Разве это демократия? Айыл чарбасын билбейт дегениңер кандай? Бул деген өзү клевета да. Да-да, самый настоящий клевета. Вилмар Кленович ушул айыл чарбасынын академиясын кончил же, а? Болгондо дагы диплом с отличием менен. Так же ведь, Вилмар Кленович. Жаңы болчу башкарма деген ак чуумал жигит ордунан бир аз көтөрүлө, туура дегендей башы ийкеди. И? Вот видите, көрдүңүздөрбү? Анан айыл чарбасын билбейт деп. Здесь что-то не так, дорогие мои. Вильмар Кленович большой ученый. Мало того, интеллектуал. Вот как, друзья. Иначе. Ушул учурда алдыңкы катарда отурушкан айыл аксакалдарынын бири эл балкачы деп башкача барктап урмат көрсөтүп жүрчү баатыр алы карыя кол көтөрүп өйдө болду. Балдар, аким балам, азыр мен айтчу сөздү жаман албагыла. Алжыган абышкадан каякыл чыкмак эле дебегиле. Бу баштан нелер гана өтпөдү дейсиңер. Ал киши бир окуунга дейре тунжурай калды. Мындан кыйын жаман учурларда деле айылыбыз түгөнгөн эмес. Эмесе мындай, аким балам, тиги жаңы башкарма болчу баланын жүзү ийги тура. Куда кааласа келечеги дагы кең. Бирок менин айтайын дегеним бул эмес, башка. Мына береги кайра куруу деген дүрбөлөң башталганы. Өзүң төртүнчү аким болдуң бизге келген. Расбы? Рас. Биздин башкармадагы төртүнчү ирет алмашканы атат. Расбы? Рас. Ал эми ишибиз оңолмок түгүл, күнөткөн сайын, башкарма алмашкан сайын оңкусунан кеткенин үстүндө. Расбы? Рас. Эми биздин береги башкарма 2 жылдан бери иштеп жатат. Ишинин жаман жакшысы аралаш эле. Биздин элден айланса аздык кылат. Кудай момун журтпуз. Бирок жанга батса таштан деле үн чыгат экен го. Эми канчага дейри? Ушунтип бересиңер. Эми жаңы башкарман келип, алар бизде эчтеме деле калган жок. Мына мурдагы башкармабыздын көзү турат. Кудайга шүгүр, бул жердеги там тарагын оңдоп алды. Бир батташты дешти. Өз айылындагы ысык үйүндагы бүтүп калыптыр деп угуп атабыз. Өзүнө кут кылсын, кыскасы өзүнүн жыртык тешигин жаңы бүтүп-бүтүп элге жүз буруп келатат. Тил алсаңар, ушул эски башкармабыз деле тим койгула, тийбегиле. Анан бул жаңы башкарма болом деген балам, сен дагы таарынба. Сени алаканга салгандай эле көрүп турам. Ач экенсиң, жылаң ач экенсиң, жаш экенсиң. Эми сен дагы 1-2 жыл бул жердеге кирген тамыңды кайра оңдоп түзөп, анан айлыңа там салганча биз куруп калабыз. Анын үстүнө сен келгенде менчиктер ырыстуу, эчтемке деле калган жок. Аким балам, силер дагы бизди туура түшүнгүлө, таарынбагыла. Бизге мурдагы эле башкармабызды тим калтыргыла. Үйрөнгөн жоо ат шаарга жакшы дейт. Бири бирибиздин жаман жакшыбызды билип жытыгышып калганбыз. Анын үстүнө дагы жаңы башкарма деле бизди оңдоп ээрине көзүбүз жетпейт. Анын келип тоюнганынча дагы канча заман өтөт балам. Кантсе дагы азыркы башкармабызга тийбегиле. Бул бир аз тоюнуп калбадыбы? Ушуну айткан баатыр алы карыя аким эсине келип ооз ачканча этек жеңин кагына эшикти карай жөнөдү. Зал ичи тарс жарылып күлкүгө толуп чыкты. Ага дуулдата чабылган алакандардын дүңгүрөгү кошулду. Туура айтты. Кайран гана баатыр алы абам жарады. Бөрү карыса дагы бир койлук алы бар деген ушу. Абдан туура сүйлөп салды дешкен айыл эли дагы анын артынан жөнөдү. Ошентип өздөрүнчө кужуңдашып, кудуңдашып уудуу түшкөн эл өзүнчө кетти. Эмне болуп кеткенин анча түшүнө бербеген аким баштаган актиптердин тобу элее өзүнчө калды.
Сіздер, белгілі жазушы Жумабек Мидралиевтин мурунку башкармабызга тийбегиле новелласын уктуңуздар. Окуган Кипадиса Сурахманова.